Жалпысынан 2024-25 кышка карата инерттик материалдар 622 тонна жалпысынан, анын ичинен 335 тонна туз, 286 тонна кум даярданып алынып келинип, бул жерге ташылып келинди. Андан сырткары 14 оор техникаларыбыз жолдорду тазалап сүрүп, кумдарды чачууга даярдалган, даярдыктан өткөн, азыр даяр. Ага кошумча эле биздин мекеме, ишканалардан жалпы 100дөн ашык кызматкер биздин жолдорду, тротуарларды тазалап, баардыгы өзүнүн ишин аткарышат. Баардыгы пландалган, кышкы даярдыгыбыз быйыл жакшы.